600-600 берем, мало. Бұл аптаның башталышынан тарта Ош шарында уйдын етінен 1 килограммы 315 сомнан сатыла баштады. Бұға шейін түштік қалада бұл продуктының нарқы 330 сомнан 360 сомға шейін сатылып келген. Еттің бағасының асмандап кетші шардықтардың наразышылығын жаратқан. Мындай көрініш өзгөші пенсионерлерге оғыр. Яқшы борзанласы, хамамыз яқшы, елімізген яқшы. Еттин баасы биз үчүн азыр деле кымбат болууда. Эт эле эмес, бардык азык-түлүк кымбат. Мен болгону 1700 сом пенсия алам. Бул 3 килограмм этке араң кетет. Бул акчага башка азыктарды да алыш керек да. Дагы жакшы бала чакка каралашып, ошолор алып берет. Эми мэрия башка азыктарды да көзөмөлдөйт деп үмүттөнөбүз. Болбосо кары картаңдарга оор болуп калууда. Эске салсак, буга чейин калаа тургундарынын нааразычылыктарын эске алуу менен шаар жетекчилиги атайын эксперимент жасоо чечимин кабыл алган. Ал үчүн Оштун мэриясы шаар бюджетинен 50,000 сом бөлүп, 9 кишиден турган атайын комиссия түзүлгөн. Алар бөлүнгөн акчага бир бодомал сатып алып, анын эти базарга сатыкка чыгарып, чыныгы баасын аныкташмак. Иш чаранын жыйынтыгында уйдун этинин 1 килограммы бардык чыгымдарды эске алганда 298 сом экени аныкталган. Мындан соң жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ишкерлер менен кеңешип, анда эттин баасын 315 сомдон көтөрбөө талабы коюлган. Учурда монополияга каршы агенттигинин Ош шаардык башкармалыгынын өкүлдөрү калаадагы бардык касапканаларды кыдырып, атайын баа жазылган кагаздарды күркөлөргө илдирип, ишкерлерден бааны 315 сомдон ашырбайбыз деп кол койдуруп жатышат. Эгерде алар бул талапты аткарышпаса, 3000 сомдон 10,000 сомго чейин акчалай жазага тартылышат. Ушул 315 сомдон коюлду. Ушул нерсе эми сатылыш керек. Ар бир нерсе илинип туруш керек. Турасың мен деген. Эгерде мына сениңиз жок болсо, бул административный кодекс бар бизде баягы. Ошондо эгерде мына сениң жок болсо, 3000 сом штраф болот. Эгерде мына таразаңызда да келгенде мына караганда 315 эгерде таразаңызда да туру болбосо башка болсо ал 10,000 чейин штраф болот. Атайын түзүлгөн жумушчу топ буга чейин да бир топ эрежелерди кыдырып сатуучуларга эскертүүлөрдү берип келген. Бирок бүгүн текшерүү маалында айрымдары эттин баасы жазылган кагазды илбей сатып жатканы байкалды. Кээ бирлерде мына мэриядан топтор чыкты. 315 сатылсын. Бүт жерде илип коет да 15 силерде 320 сатпаскан. Сатуучулардын көпчүлүгү жаңы тартипке баш ийип, уйдун этин мерчемделген баада сатып жатышат. Бирок мындай талапка нааразы болгондор да бар. Энди өзү мал базарда мал кымбат. Мал базарда уй кымбат. Фермерлерди арзандатса, анда жакшы болмок. Болбосо бизге абдан эле пайдасыз бизнес болуп калды. Салыктар бар, ижара акы бар, сатуучунун айлыгы, күнүмдүк чыгымдар, ичип жегенибиз дегендей. Актабай калып жатат. Сатуучуларды көзөмөлдөгөндөн кийин, уйду кымбат сатып жаткан фермерлерди да көзөмөлдөсүн деп талап коет элек. Ош шаарында эттин баасы чечилгени менен касапканалардагы антисанитардык абал ошол бойдон. Тактап айтканда эт саткан жайлардын 70% жакыны атайын талаптарга жооп бербейт. Негизинен бардык эле касаптардын баарына 4000 сомдон штраф салдык. Почти где-то 60-70% касаптарга баягы санитарный состояниясы начар, айнеги тосулбаган, халалдиги жок, санитарный состояниясы халаттары жок, баягы көчөдө мындай чанга чыгарып алып саткандардын бардыгына биз жаза салганбыз. Негизинен шаардагы бүгүнкү таможен союздун эл аралык талаптардын негизине келгенде шаардагы касаптардын турган жери, касаптын өзүнүн түзүлүшү толук ветеринарный санитарный талапка туура келбейт. Ош шаарында жалпысынан 280 ашык эт сатуучу жайлар бар. Жакынкы күндөр алардын санитардык абалы да текшериле турганы маалым болду. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.